ямалардым деп улай толтуруп жамап коюпту. Жерлер бүт тешилген, жыртылган яма болчу да. Мына бул жерлер дагы яма болчу мына. Бүтүндөй улай менен толтуруп коюптур. Анан мына бул жагын толтурбай коюптур. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Мен буга чейин мурда жана азыркы тарткан видеолорум баарын аралаштырып атайын монтаждап жасадым, анткени сиздерге түшүнүктүүрөөк болуш үчүн. Азыркычыда ушул Ош Карасуу жолунун Нариман айыл аймагындагы курорунда жаңы асфальт басылганын сиздер көрүп турасыздар. Мен буга чейин асфальтка чейин абалы кандай болгондугун дагы көрсөттүм ошон үчүн сиздерге. Мурунку видеодо дагы атайын Ошко баратып курукту айланып көрсөткөнмүн. Мунусунда дагы атайын мына ушул айланманы айланып сиздерге бир сыйра көрсөтүп өттүм. Жана буга чейинки ошол видеодо, азыркы видеодо ошол мурда кийинки видеолорун аралаштырып салыштырып дагы көрсөттүм. Андан сырткары комментарийлерди аябагандай минусовый температурада асфальт баскан болбойт, бунун өзүнүн техникасы бар, тияк бияк деп айтылыптыр. Асфальт басып аткан учурда +2 градус жылуу болчу. Кар мына бүгүн жаады, мына эми гана минуска түшүшү мүмкүн. Андан кабатыр албасаңыздар дагы болот. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Мына ушундай жакшы иштерди, жакшы ийгиликтерди сиздерге чагылдырууну улантып бермекчибиз.